Икрам Ажы атындагы турнирге коңшулаш өлкөлөрдөн келген балбандарды кошкондо жалпы 750 улан катталган. Алгач 15 салмактык категория боюнча күрөшчү балбандар аныкталып, таразадан өтүштү. Андан соң турнирдин ачылышы жарыяланып, алгачкы күч сынашуулар башталды. Мелдешке Казакстандын Шымкент аймагынан дагы тандалма балбандар келип күч сынашты. Бул ири турнирге келген казак машыктыруучулар былтыркыга салыштырмалуу балбандардын деңгээли өскөнүн белгиледи. Күрөштүн өзү спор. Эки балбан чыгып, ким күчтүү, кимдин мектеби күчтүү, күчтүүдөн үйрөнөбүз. 700дөн ашуун балбандардын арасынан суурулуп чыгуу ар бир эле уланга оңойго турган жок. Былтыркы мелдеште жеңилүү ызасын тартып калган казак балбаны быйыл өз салмагында мыкты деп табылды. Бүгүн биринчи орун алдым, Кудайга шүкүр. Мунун баардыгы ийгиликтериме жеткениме тренериме рахмет дейм. Мелдешке балбандарын алып келген машыктыруучу дүйнөлүк биринчиликтерге барчу жол ушундай турнирлердин жыйынтыгы менен болот дейт. Өзгөчө айыл жеринде түзүлгөн шарт айылдык жаштарга чоң дем берет. Ошол спорттун бириккен себеби кыргыз элинин бөлөк мамлекеттер менен достчулугу, спорттун достчулугун көрсөтүп атат. Турнирдин бүйүр кызыткан учуру финалдык мелдештерде орун алып, алтын медаль үчүн күрөшкөн спортчуларды күйөрмандар кызуу сүрөөнгө алып турушту. Мындай спорттук иш-чаралар өзгөчө айыл жергесинде өткөрүлүшү жергиликтүү жаштарды спортко үндөп, жаман адаттардан арылтууга көмөкчү болот. Айыл тургундары мындай турнирдин уюштуруучуларына ыраазычылыктарын билдирип келишет. Элет жергесинен дегеле республикабыздын жүзү жаш спортчулар ушундай мааракелерден өзүн көрсөтүшүп, алга карай кадам ташташат го. Турнирдин уюштуруучусу депутат Тазабек Икрамов айыл жергесинде спортко көңүл буруу, жаштарды сергек жашоого чакыруу деп эсептейт. Буларга жакшы бир призди коюп берип, ушул жерден күрөшүп, опыт алып, келечекте Азиянын, дүйнөнүн, Олимпиаданын чемпиону болушуна ушундай бир шарт түзүлүп атат да. Турнир соңунда жеңүүчүлөр аныкталып, эл өкүлүнүн атайын белектери менен сыйланды. Бул турнир быйыл экинчи жолу өткөрүлүп жатат.